программабызды жаздык да. Бул программабыз өзүңүз көргөндөй эле жана көрсөтүлгөндөй биз күткөндөй мындай интерфейс чыгарып атат. Бирок анын баарын жаза турган болсо, иштетип турган болсок биз виртуалдык чөйрө түзүшүбүз керек. Анан кийин биринчиден Python алыш керек. Сиз мисалы досуңузга ушул кодду берип койдуңуз дейли. Ал кодду алды компьютерине, бирок аны иштетүү үчүн Python орнотот. Анан кийин виртуалдык чөйрө түзөт. Анан кийин ал программаны иштетүү үчүн терминалдан ушундай команд Python main py деп жазып анан кийин иштетет да. Бул өтө ыңгайсыз. Алардын баарын түшүндүргөнчө тажап кетесиз, ал киши дагы иштеткиси келбей калат. Ошондуктан биз программаны exe файлга айландырабыз, анан кийин аны иштеткенге берип коебуз да, досторубузга, туугандарыбызга, коллега, кесиптештерибизге мисалы. Анан үчүн виртуалдык чөйрө иштеттик экенбиз. Биринчиден көрөбүз да, кайсы жер жайгашканыбыз. Муну main py деген файл, conversion py деген ошо экөө иштеп атат биз үчүн. Виртуал чөйрөбүз муну env деген файлдын ичинде. Анан демек checkit сол жактан slash env scripts анан activate муну ак деп жазып туруп tab бассам эле баарын толтуруп койду өзү. Env иштеди. Эми PyInstaller деген китепкана орнотуп экенбиз. Pip install PyInstaller. Pip install PyInstaller. PyInstaller орнотуп, мунун баарын меники мурун орнотулган, ошон үчүн негизи бул жерде successfully install деп чыгыш керек. Анан кийин main checkit py жайгашкан папкага өтүп, төмөнкү команданы теребиз. Main checkit py турат бул жерде. Демек жазабыз py installer. Ушун бир аз терип келип tab'ды басып коебуз. Өзү жазды. Анан name деп жаздык 2 минус барабар. Ушунда 2 минус name барабар. Тырмакчанын ичинде бирдиктер конвертору. Бирдиктер конвертору деп жаздык. Анан one file мен one file деген ошо бир эле файл болсун, эч кандай папка сапка жанында болбосун. Анан минус w деген ошол терезелүү программа деген сөз да. Ошо жанында бир консоль мансоль эч нерсе ачылбасын дейт. Анан могу main checkit py'ды көрсөтөбүз. Ушул программа бизге керектүү. Могу tab'ды бассам бул өзү ушуну толтуруп койду. Бул checkit деген ушул папкадагы сөз деген, ушул папкада деген сөз да. Ошону ушул папканын ичинде main py'да иштетип атат. Эми бир аз күтөбүз. Ошондо бул py installer build disk деген эки папка түзөт. Анан могу бирдиктер конвертору spec деген ошо биз могу name'ге кандай эмне берсек, могу name'ге бербедикпи? Бирдиктер конвертору деп. Ошондой аталыш менен могу spec деген файлды түзүп койду. Spec деген ошол өзүнө керектүү бир форматта маалымат жазып койду бул жакта. Анан ушул маалыматты алып, ушул жерде болгон параметрлерди алып, анан dist деген папка баардыгын жасап бүткөндөн кийин мына бирдиктер конвертору checkit exe деп чыгып калат. Бизге могу бирдиктер конвертору spec керек эмес. Build керек эмес. Муну деле алып салабыз. Build могу бирдиктер конвертору exe disktin ичинде керек. Муну мындай кылалы. Оң кнопканы басып reveal in file explorer дейли. Папкадан ачты. Келиңиздер муну көчүрүп алайын. Эмне үчүн көчүрүп алам азыр айтып берем. Муну көчүрүп туруп могу иш тактама көчүрүп алдым. Бул жерде могу эме эле бар эмеспи? Main py conversion ушуга байланып калган жокпу деп текшерип атам да. Ошон үчүн иш тактама көчүрүп алдым. Муну иштетип көрөм азыр. Эки жолу бастым. 1 километр канча метр болот деп сурайм. 1000 деди. Жакшы. Канча миль болот деп сурайм. 0621 миль болот дейт. Сонун иштеп атат.
Абдан жакшы. Демек бул программабыз иштеп атат. Муну башка бир адамдарга берсек болот. Ал компьютерине питан орнотпой эле иштете берсе болот. Ушу менен курсубуз аяктады.